Assalamu алейкум, урматтуу телегөрүүчүлөр. Ободо ой пикир көрсөтүүсү. Урматтуу телегөрүүчүлөр, бүгүн биздин студиябызга келген коноктор менен тааныштырсак, Каптагаев Эмилбек Саламатович белгилүү коомдук мамлекеттик саясий ишмер, ошондой эле Кыяз Сатарович Молдокасымов белгилүү коомдук ишмер, тарыхчы. Студиябызга куш келипсиздер. Бүгүн биздин сиздер менен талкуулай турган темабыз мына баарыбызга белгилүү болгондой, былтыр 15 октябрда өлкөбүздө чоң тарыхый окуя президенттик шайлоо болуп өткөн. Ошондо шайлоонун жыйынтыгында бүгүнкү президентибиз Сооронбай Шарипович Жээнбеков жеңишке жетишип, президенттик кызматка киришип иштеп атканына мына 1 жыл болуп калды. Эми 1 айдан кийин 1 жыл болот. Инаугурациядан белгиленген күндөн баштап айта турганыбыз жок. Бирок шайлоо өткөндөн кийин мына коомчулуктун бардыгы эмне болду, 1 жыл азбы, көппү, жаңы президенттен биз эмнени күттүк элек, ушул күткөн нерселер ишке ашып атабы, башталдыбы дегендей кызуу талкуу болуп атат да, ушул жума ушул менен башталды да. Анан ошол теманы улай биз дагы бүгүн сиздер менен ушул президенттин 1 жылын сүйлөшсөк дегенбиз. Анда Эмилбек Саламатович, сизден баштасак, сиз дагы коомдук болуп аткан ар түрдүү саясий окуяларга дайыма өзүңүздүн үнүңүздү кошуп, пикириңизди активдүү айтып келесиз. Демек сиз бул аралыкты да мындай аябай дүрбү салып турасыз. Сиздин оюңузча кандай, ушул 1 жыл кандай өттү? Жаңы президенттин айткан дегендери, эл алдында берген убадалары кандай аткарылып атат, кандай башталып атат дегендей. Эми багы сөздү алысыраактан баштасак, бул президентке карата көпчүлүктүн да, коомдун, ар бир кишинин күтүүсү, ошо үмүтү биздин ушу мына 28 жыл болуп баратат. Бул мурунку заман, совет заманынан жаңы улам коомго өтүп бараткан өткөөл мезгилдеги ар кандай ой пикир, ар кандай түшүнүктүн кошондосу да, анткени бүгүн президент ким, анын кандай мүмкүнчүлүктөрү, кандай ыйгарым укуктары, кандай милдеттери бар. Мисалы үчүн ошол эле 10-жылга чейинки президенттин ыйгарым укуктары, андан мурда 5-жылга чейинки президенттин укуктары ар башка да. Мына ушуну биз баарын бир жерге кое беребиз дагы. Анан бул коңшу президенттерди карап, Назарбаевди, Путинди, башкаларды карап, анан ошолордо болгон нерсени бизге жүктөп, анан күтүп үмүттөнүп атат да элчи. Мындай болсо, тигиндей болсо деп. Эми мына 1 жыл өтүп баратат. Чында мына 11 ай, 12 ай болуп барат, 12 айга жакындап баратат. 1 жыл. Эл башында эмне күттү эле? Башында чынын айтканда кооптоону көп болчу. Анткени Атамбаевдин акыркы жылдарында кандай жакка кетип баратканын, кандай кыйшайып, эмне болуп баратканын элдин баары көрүп, коомдо мындай бир толкуу, көбүрүп жабыруу башталып калганда, эгер ушууланып кетсе кандай болот деп. Бирок мына Кудайга шүгүр, Сооронбай Шарипович президент болгондон кийин дароо эле баягы коомдук жанагы коопсуздук кеңешинин жыйынында бир жаңы маанай жаратты. Ошо коопсуздук кеңеште коррупция маселеси, коомдогу адилеттик маселеси, акыйкаттык маселесин көтөргөндө мына элде үмүт жарк деп жанды да. Мына ошол ушунун өзү элдеги жана коомдун келечегине, мамлекеттин келечегине, анан кийин коомдун жаңылануусуна, адилеттик, акыйкаттык орной турганына болгон ишенимди жандырып, коомдун ичин мындай көтөрүп койгонун өзү, менин оюмча, Сооронбай Шариповдун президент болуп келгендеги эң чоң ушул баягы иши ушу болду да. Анткени үзүлгөн үмүт жаман болот, өчкөн үмүт жаман болот. Азыр Кудайга шүгүр, коомдо бир жакшылыктан, келечектен үмүттөнүү бар. Үмүттөнүү бар да. Бул эң чоң мындай. Анткени бул мамлекет дегенне, мамлекеттик бийликке болгон ишеним, бийлик менен элдин ортосунда ажырымдын биригиши, ушунун баары президенттин милдети. Мына ошол багытта бир коомдо чоң жылдыруу кыла алды да. Бул биринчи ички саясат боюнча алсак. Ал эми сырткы саясатта чынын айтканда мына акыркы жылдары дээрлик бүт мамлекет менен мамилебиз үзүлгөн.
Казакстан менен деле, Өзбекстан менен деле мындай анча жакшы эмес болчу мамилебиз. Азербайжан, Түркия менен, орустар менен деле баягы сылык болгон менен, жакшы көрүнгөн менен, ички мындай бир чын ниет менен, ыклас менен мамиле начар болчу. Кытай менен деле ошондой болчу. Мына ушул 1 жыл ичинде абдан чоң булдай эмгек, ошол жалпы Кыргызстандын тегерегинде мамлекет катары баягы калыптанып бараткан пикир, көз караш, мамилени өзгөртүп алды. Азыр ошо сырткы саясатта мындай кооптоно турган, же бир кайсы бир мамлекет менен тирешип, түртүшүп, кагыша турган жагдай кетти да. Бул дагы абдан чоң, мен ойлойм, ошо чоң ийгиликтердин бири. Рахмат. Кыяз Сатаров, сиз ушул эле суроого уласаңыз өзүңүздүн оюңузду. Мына Эмилбек мырза туура айтты. Чын эле эң негизги бир чоң жеңиш өткөн жылы ошо 15 октябрда. Бул баягы көптөн бери элдер самаган ошо тынчтык жолу менен, шайлоо жолу менен бийликтин жаңыланганы болду. Аны ошо жаңыланган бийликти андан ары алып кетүүдө 1 жылдын ичинде, мисалы үчүн, революциялык өтө бир чоң бир көкөлөтүп мактай турган өзгөрүүлөр болбосо дагы, бирок реалдуу турмушта, коомдук өнүгүштө бир топ маселелер мына бүгүнкү күндө коомчулук тарабынан жакшы кабыл алынып атат да. Чындыгында биринчиси бул баягы коом мурда мындай бир басылып, же эртең дагы кандай болуп кетет, дагы кандай саясат кетет, ушундай бир туруктуу андан ары саясат кетеби деп элдерде мындай бир башкача бир ой пикир күтүлүп аткан жаңы президент шайлангандан кийин. Ошол элдин жанакындай бир кооптонуусун ошо президент өзүнүн жөнөкөйлүгү менен, ушундай бир элге жакындыгы менен ошону жок кыла алды. Элди жакындай бир басым, же болбосо элди бир кооптондуруп келген нерсе жок болуп, элдин келечекке болгон ишенимин арттырды. Анан албетте баягы ар бир мамлекет өзүнүн баягы андан аркы өнүгүү багытында тышкы саясатын аныктап, тышкы эң жакын кошуналар менен, мурун жанакы эң жакын жанакындай өнөктөш болуп келген өлкөлөр менен мамилени андан ары жакшыртып, улантып кетүү. Бул жагынан мына жогоруда жакшы айтылды, кошуна мамлекеттер менен мамиле жакшырды. Өзбекстан менен, ошондой эле Казакстан менен, Түркия менен, Россия менен ошондой бир туруктуу мамиле калыбына келип калганда тышкы саясатта бир топ жакшы нерсени жаратып койду. Андан кийин ушул мурда ар кандай мына финансылык маселелер чаржайыт, ар кандай бир багытка мындай чачылып пайдаланып келсе, ошонун дагы баягы келечекте өндүрүштү көтөрүүгө, региондордогу өндүрүштү өнүктүрүүгө, мына ошондой нерсеге мындай багыттап, ошол багытта дагы бир топ иштер кетип атат. Мына соңку мезгилде эле бир топ завод, фабрикалардын ачылышын өзүбүз көрүп атабыз. Ошондой анан мурда мына Россиянын өнүктүрүү фондунан бир миллиондогон, акыркы эле 15-17 миллион мына соода мына комплексин курууга жумшалып кетти эле. Бүгүнкү күндө өндүрүшкө болгондо дагы экспортко кете турган бир өндүрүштү күчөтөлү деген ошондой максатка жумшала баштады. Анан албетте бул президент ачык баягы элден дагы талап кылып, элге дагы кайрылып атат. Ушу коррупция менен күрөшкөндө мен эле аракет кыла бербей, силер дагы жардам бергиле деп элге дагы мындай кайрылып, эл ошо президенттин чакырыгына жооп кылып, айрым бир коррупциялык иштерге, же болбосо мамлекеттик ушундай бир ар кайсы тармактардагы туура эмес бир иштеп аткан бир нерселерди ачык айта баштады. Ошондон мамлекет, ошо президент жыйынтык чыгара баштады. Соңку эле мына министрлердин, ар кайсы министрлердин, тармактардын жетекчилеринин иштериндеги былык өзүнөн өзү эле ушул коомчулуктун айтуусунда, депутаттардын көтөрүп чыгуусунда ошол ачык деле андан дароо жыйынтык чыгарып, мына иштей албаган, ошондой нерсеге аралашкан министрлер мына тазалана баштады. Анан парламент дагы эркин оюн билдирип, анан бир ушундай бир өлкөдөгү айрым бир чечилбей жаткан маселелерди, айрым бир курч сын пикирлерди ачык айта баштаганда мындай байкала баштады. Парламентте дагы бир топ мындай бир эркин ой жүгүртүү, анан ушу коомдук өнүгүүгө аралашуусу ачык байкалып атат.
Анан албетте бүгүнкү күндө барган сайын президент өзүнүн элге жакындыгын көргөзүп атат. И ар кайсы жерлерде президент эл менен аралашып, элден мындай обочо болбой, элдин ошо кызматына мен даярмын деген өзүнүн аракетин билдирип атат. Булардын баардыгы жакшы, бирок бир эле президенттин ушундай бир аракетине бүгүнкү күндө экономикага жооп бере турган бул өкмөт. Өкмөттүн тармагындагы ар кайсы министрликтер, булардын баардыгында ошол президент талап кылган, өкмөт талап кылган ушундай эл күткөн өзгөрүүлөр жасап атабы? Бир министрликте ушундай бир чоң бир өзгөрүүнү жасатып, ушундай бир аракеттерди жасап атабы деген мына министрликтер бүгүнкү күндө дээрлик жок. Албетте мына транспорт министрлигинде жолдорду оңдоп, ар кайсы нерселерди мындай жасап атканын биз көрүп атабыз. Бирок башка министрликте көп нерсе жанакындай эле былгып жатканы, анан бир чоң бир өзгөрүүгө кадам ташталганы мында көрүнбөй атат. Бул баягы президенттин ошол аракетин андан ары ишке ашырууда өкмөт жагынан, министрлик тарабынан ошол жандуу колдоо и ошого жараша бир өзгөрөлү деген аракеттер байкалбай атат да. Ушундай бир нерселер бүгүнкү күндө коомдо пайдаланып мындай көрүнүп атат. Бир жылдын ичинде ушундай бир акырындык менен бир өзгөрүү, акырындык менен мындай бир жакшы бир көрүнүштөр болуп атат. Рахмат. Эмилбек мырза, мен бир нерсени айткым келет да, мына ушул Сооронбай Шарипович эгерде мурдагы президенттин курсун толук улап, анын айткан дегенинен чыкпаганда, өз алдынчалуулукту эртелеп колго албаганда, балким кошуналары менен болгон мамиле улам сууп бара бермек да. Анан ушул жерде президенттин өзүнүн чечкиндүүлүгүнөн улам ушундай жакшы жакка бурулду деген пикирлер үстөмдүк кылып атпайбы мүмкүн? Бир же Кудайдан болду, же баягы кандай себеп менен, же өзүнүн ички, негизи эле өзүнүн ички ишеними, ички баягы мамлекетке, коомго болгон көз карашынан деп түшүнүшүбүз керек го дейм. Эгерде ушундай кескин бурулуш болбосо, мурунку президент Атамбаев ойлогондой эле жана президент эмес эле кол бала милдетин аткарып ошо ролдо турган болсо, бүгүнкү күнү коомдо мындай тынчтык болбойт болчу. Бул так эле айтышыбыз керек. Азыр коом толкуп, буркан шаркан түшүп, нааразычылыктар болуп, балким мына быйыл жыл ичи жалаң митингдер менен өтүшү мүмкүн болчу да. Анткени коомдо нааразычылык абдан чоң да. Биринчиден сот акыйкаттыктары боюнча, жалпы эле мамлекеттик бийликтин иштеши боюнча, аткаруу тартиби боюнча элде нааразычылык абдан көп да. Мына ошонун баары кайнап келип туруп, азыр коом ушу бир толкуп, көбүрүп жабырып турган абал болуп калышы ыктымал болчу да. Мына ушул мен жана сөзүмдүн башында айткандай, жана чукул бурулуштун негизинде элде ишеним пайда болду, үмүт пайда болду. Мына ошол ишеним менен үмүт коомду токтотуп кармап турат да азыр. Азыр мына бул Сооронбай Шарипович президент болгондо бир уникалдуу мындай бир кырдаал түзүлүп калды да. Анткени өзүнүн жеке саясий оппозициясы жок болуп калды. Өзүнө каршы тура турган, өзү менен пикири келишпей, жок муну жок кылабыз, кетиребиз, алып чөбүз дегендей күчтөр жок да. Кайсы саясий күчтөр болсун, коомдогу кандай болсун, жанагы либералы, демократы, бүт баары тең ачык эле прессада, ар кандай тегерек столдордо ушу реформаларды өткөрүүгө, жылдырууга, иш жүзүн ашырууда жардам беребиз, колдойбуз деген пикирлерин айтып чыгышты. Бул дагы өзүнчө уникалдуу бир көрүнүш да. Анан мына ушул коомчулуктун ар кайсы катмарлары менен жолугуша баштаганда, ошол жолугушууларда деле ошо пикир айтылды. Эми азыркы милдет эмне? Милдет эми ушул жана толкуп көтөрүлүп калган жигер, энергетика деп коебуз, жигерди, ошол жанагы элдин үмүтүн, тилегин бир нукка буруп, элдин башын бириктирип, бийлик менен элдин ортосунда ажырымды бириктирип, кармап алып кетүү да. Эми бул жагынан айтканда, ачык эле айтышыбыз керек да. Көп нерсе солгун болуп атат да. Эл күткөн сот, соттук реформа кечиктирилип, ары жылдырылып калды. Сотторду тандоо иши мурда ошо кандай баягы бир мындай бир жабык же болбосо эл ишенбей турган өңүттө болсо ошол эле боюнча баратат азыр.
Андан да сырткары ылдыйкы сотто иштеп туруп туура эмес чечим чыгарган, мыйзамсыз чечим чыгарган, элдин пикирине каршы, элди нааразы кылып чечим чыгаргандар кандайдыр электен өтүп келип жогорку соттун соту болуп дайындалып калып атат азыркы учурда. Ушунун баары тең бул чынын айтканда президентке мындай бир жакшы нерсе алып келбей турган көрүнүштөр да. Ошон үчүн негизин алганда бул соттук реформаны ыкчамдатыш керек. Укуктук укук коргоо органдарында реформаларды ыкчамдатыш керек, муну чойбош керек. Анан могу бийлик вертикалын иретке салып, жана административдик территориалдык реформаларды ыкчамдатып, азыр мүмкүн болушунча батыраак мамлекеттик бийликти, жергиликтүү бийликтерди бир нукка салган аракетке өтүш керек. Анткени кандай президент болбосун, шайланган киши бир ушундай оор иштерди, балким ушул кандайдыр бир деңгээлде коомду козутуп, кандайдыр бир деңгээлде коомдун кайсы бир бөлүгүнө бир жүк боло турган, бир мындай бир калпсыз нерселер болуп кете турган иштерди биринчи 2 жылында жасаш керек. Анткени элдин ишеними менен, эл үмүт менен мындай бир анча-мынча каталык кетсе, анча-мынча бир калпсыздык болсо көтөрөт, өтүп кетет да. Ошон үчүн азыр менин оюмча президент өзүнүн ыйгарым укугунун чегинде өзү демилге кылып чоң реформаларды башташ керек да. Анан мен сөздү колдойт элем, жана өкмөт боюнча айтып атпайбы? Азыр эгерде парламентти карасак, негизги бийлик парламентте. Негизги мамлекетте бийлик парламентте. Негизи мамлекеттеги социалдык, экономикалык башка маселелердин абалы, жакшы болобу, жаман болобу жоопкерчилик парламентте. Парламент өкмөт түзүп атат. Өкмөт менен парламент баарына жооп бериш керек. Бирок парламентти мындай кишиге салыштырса, бир кээ кишилер бар го, кылтыйып акырын артка туруп карап турат да, мейли бара берсин, анга түшүп кетеби, чалынабы, эмне болор экен дегендейчи. Мына азыркы парламенттин жана демилге кылбай, көп маселелерди мындай майда маселеге карап, мындай ушул мамлекеттин келечегин карай, жана реформаларды жылдыра турган маселелерге кайрылбай, мындай кылтыйып боюн тартып артка турганы эң туура эмес көрүнүш да. Эгерде ушундай боло турган болсо, анда азыркы бийликте турган канча партия, ошол СДПК, Кыргызстан, Республика, бир болуп атпайбы, эки оппозицияда. Бирок могу 4 партиянын жоопкерчилиги элдин көзүнчө элге алып чыгып караш керек да. Мына ушул 4 партия жоопкер бүгүнкү абалга. Анан кийин жаманы болсо президентке шылтап, мурункусын болсо Атамбаевка шылтап, азыркысын болсо Жээнбековго шылтап, анан парламент кийинки шайлоого жадырап жайнап, ой биз эмки шайлоодо жыргатабыз деп келгенинин өзү бул амаралдык көрүнүш да. Ошон үчүн бүгүнкү парламенттин жоопкерчилигин биз ачык айтышыбыз керек. Бүгүнкү өкмөттүн жоопкерчилигин ачык айтышыбыз керек. Анткени президент баш мыйзам боюнча экономикалык маселелерге, социалдык жана маселелердин чечилишине жооп бербейт. Президенттин өзүнүн ыйгарым укуктары, ал Кудайга шүгүр өзүнүн баягы тапшырылган милдетти мына мамлекет башчысы катары коомдогу стабилдүүлүк, баягы коомдогу жанагындай бир ишенимди көтөрүп атат. Коррупция менен күрөшүүдө, тазаланууга карата ишеним. Экинчиден, эл аралык биздин абалыбызды чыңдоого мындай көп эле далалат кылып көп киришип алды да. Ал эми бул жагынан алганда ошо парламент менен өкмөт жанагындай болуп көрөбүз, балким моюн сындырып алабы, арка моюн астында калабы дегендей баягы кетенчиктеп турганын өзү бүгүнкү күндө мен айтат элем, ушу коомдогу эң туура эмес көрүнүш ушу болуп турат. Туура. Касатарович, жана сиз абдан туура айттыңыз, мына өкмөттү жакшы иштебей атканынча, анын ичинде дээрлик бардык министрлер. Мына ошонун бир далили катары ушул президент быйылкы жылды элетти көтөрүү жылы деп жарыялаганда, тилекке каршы ушул мына азыр 10 ай бүтүп атат. Өкмөт бир ушул боюнча бир атайын жыйын куруп, бир план программаларды белгилеп, 6 айлык, 9 айлык ушул президенттин жарлыгын ишке ашырыш боюнча бир мындай иштиктүү чара көрбөдү да, иш жүргүзбөдү. Ошол учурда акимдер, губернаторлор дагы буга мындай баш оту менен кирип иштеген жок. Демек, президенттин ушул жарлыгы орусча айтканда провал болду да. Мен мисалы үчүн эл менен сүйлөшүп атабыз, көрүп атабыз. Бир жерде ушул элетти көтөрүү жылында ушул жарлыктын алкагында бир жарытылуу иш болгонун көрбөдүк деген эле адам да. Биз деле көрүп атабыз да. Ушул боюнча сиз кандай дейсиз? Ушул жарлыктын абдан тагдыры кейиштүү болуп калды. Ооба, президент баягы өзүнүн шайлоо кампаниясында элге чыгып убада берген мезгилде
мен өзгөчө региондорго көп көңүл бурам деп ошону убада берген. Өзү президент болуп отургандан кийин эле дароо ошол 2018 жылда региондорду өнүктүрүү жылы деп жарыялап, анан ошол өкмөткө, парламентке, анан жерлердеги бийлик өкүлдөрүнө тапшырма койгон. Президенттин тапшырмасын андан ары парламент, өкмөт, жергиликтүү бийликтегилер кандай колдоду? Маселе ошондо болуп атат да. Демек бул жердеги бир адамдын демилгесин андан ары ишке ашырып кетүүдө аткаруу бийлиги менен мыйзам чыгаруу, жергиликтүү бийликтердин баардыгы бири-бири менен ушунчалык тыгыз иштеши керек болчу. Президенттин жана койгон тапшырмасын ошол аткаруу бийлиги дагы, анан кийин ошо жергиликтүү жерлердеги бийлик өкүлдөрү дагы ачыгын айтыш керек, канааттандырып иш алып барган жок. Демек президент быйыл ушул региондорду өнүктүрүү жылында ошол жерлердеги иштерге карап туруп өзү жыйынтык чыгарыш керек. Өзүнө демек башкача бир күчтүү команда түзүш керек. Күчтүү команда. Сыноодон кандай өткөнүн биз көрдүк. Мына премьер-министр дагы бир-эки жерге барып эле кыдырып быйыл ушундай деп туруп, мына ар кайсы жерлерге барып сүйлөп койду. Бирок ошол элдин көзүнчө ошол кайсы региондо кандай иштер аткарылып коюлган, ошолор ишке аштыбы деп туруп, элдин ажатын ачкан бир катуу тапшырмаларды, катуу суроолорун кое алган жок. Демек ошондой талаптарды койбогондон улам жерлерде ошондой бир иштер жүргөн жок. Жергиликтүү жерлерде мисалы үчүн эл ошол жердеги мындай чакан коомчулук ошого даяр, көп нерсени үмүттөнүп аткан. Ушундай быйылкы жылда биз дагы бир жапа тырмак киришсек деп элди ошого мобилизациялай алышкан жок да өкмөт. Ошон үчүн мына президент ар бир айткан сөзүнө карата аткаруу бийлиги кандай кылып атат. Анан бул жерден парламент дагы региондорду өнүктүрүү жылына карата жакшынакай баягы мыйзамдык базаны андан ары тез аранын ичинде иштеп чыгып бериш керек эле. Парламент дагы мына жогорудагыдай жанакындай бир демилге менен чыга албай атат. Айрым депутаттар баягы жерлерге барып туруп өздөрүнө тиешелүү, өздөрүнүн колунан келе турган бир иш-чараларды жасап, бирин серин жасап атканы менен, жалпы массалык түрдө ушул жагы мындай зээнди кейтет ачыгын айткандачы. Бул жагынан ачык эле айтыш керек. Быйылкы жылдын жыйынтыгын чыгарып атканда чын эле ушул региондорду өнүктүрүү жылында жерлердеги ошондой бир иштерди толук кандуу аткарбагандыгы үчүн мына өкмөт жооп бериш керек. Өкмөт алган эмес, мына бир жылдан бери президент тапшырма койгон. Жаңы бир структураңарды түзүп туруп, парламентке алып барып бекитип, жаңыча бир иштегиле деп. Мына ошону кечеңдетип отуруп, азыркыга чейин киргизе элек. Дагы мына октябрдын аягына чейин мындай мөөнөт сураган, бирок азыркыга чейин өкмөттүн жаңы структурасы, жаңыча иштей турган мындай стратегиялык планы дагы эле парламентке киргизе элек. Ага караганда президент өзүнүн жанакы аппаратына тапшырма койду. Стратегиялык багытты тез аранын ичинде иштеп чыккыла, ошону биз ишке ашырабыз деп буйрса, мына октябрдын аягына чейин президент өзү мына таласта анан бир-эки жерде айтпадыбы? Биздин стратегиялык жаңы багыт иштелип чыгып атат, жакындан элге алып чыгам деп туруп. Ага караганда президент бул жагынан активдүү болуп атат. Ошо мынаны колдойт эле, мына өзүң сурооңда ошол багытта болбодубу? Анткени чынын айтканда эле бул парламент тарабынан, жогорку кеңеш тарабынан, өкмөт тарабынан ушу элетти өнүктүрүү жылына карата мындайдыр бир иштелип чыккан бирдиктүү саясат жүргүзүлгөн жок. Мына 10 айдын жыйынтыгынан ачык эле айтышыбыз керек. Анткени мына туура айтат. Элеттин өнүгүүсүнө кедерги болуп аткан ченемдик укуктук актылар кайсылар? Толук анализ кылып, анан жогорку кеңеш айтыш керек. Могулардын баарын баягы токтотобуз, могуларды оңдойбуз деп. Анан элеттин өнүгүүсүнө өбөлгө боло турган, элеттеги ишкердикке, элеттеги жашоого тоскоолдук болуп аткан мыйзамдарды, же болбосо ошолорго өбөл болуп аткан мыйзамдарды кабыл алыш керек. Ошону өкмөт далилдеп алып келиш керек демилгелеп. Кептин баары ошондо болуп атпайбы? Анан мына өзүң суроону дагы жоопта туура болуп атат. Эгерде элетти өнүктүрүү жылы деп мына жылдын башында аныкталгандан кийин, мен билишимче ушу жарым жылга чейин бир өкмөт мындай бир элге
элетти өнүктүрүү программасын жарыя да кылган жок да. Бир айлык мына өкмөт мүчөсү болдуң өзүң, ошондо мына ошол эле маданият тармагын алганда деле ошо айлык элеттик маданиятты өнүктүрүү боюнча бир айлык, кварталдык, жарым жылдык, бир жылдык деп программа, пландар түзүлүп, ошонун аткаруу механизмдери аныкталып, бул маданият эле эмес, ошо айыл чарбасын болобу, башка тармактар болобу, бүт баары бүгүн биз бир мындай кайнап турган, жылып бараткан жалпы бир кыймылды көрүшүбүз керек эле. Чынын айтканда элет жылы деп анан мына телевидениялар, ар кимдер барып бир концерттерди уюштуруп, бир жолугушууларды уюштурган бул элет жылын өнүктүрүүгө жатпайт да. Анан келип эле мына азыр өкмөттө ошо элет жылын өнүктүрүү жылдын жыйынтыгы катары жанагы административдик аймактык реформанын бир концепциясын иштеп чыгалды. Эми бул 20 жылдан бери иштелип келаткан концепция. Ар кандай варианттар бар. Бул элетти өнүктүрүү жылынын жыйынтыгы боло албайт бул концепциячы. Аны айтса уят болот. Ошон үчүн жанагы эле мен айткандай, чынын айтканда бүгүнкү күндө парламенттин жоопкерчилиги, алардын милдеттерин элге ачык айтышыбыз керек. Парламент чынын айтканда бүгүнкү экономикалык кырдаалга болобу, ошол эле укуктук башка кырдаалга парламент түздөн түз жоопкерлигибизди айтышыбыз керек. Бул жерде дагы бир суроо бар да, мына ошол былтыркы президенттик шайлоодо экинчи орунду алган 600 миңдей шайлоочунун добушун алган Өмүрбек Бабановдун дагы тагдырына кызыккан шайлоочулар бар да бүгүнкү күндө. Мына ушул Бабанов ушул экономикалык блокту ыкчамдатат эле, Бабанов экономикалык блокто жакшы реформаларды жасайт эле бүгүнкү өкмөткө караганда деген да пикирлер болуп атат. Деги эле бүгүнкү күндө Бабановдун Кыргыз өлкөсүнө келип кызмат кылышына эмне тоскоолдук бар? Эми Бабанов бул биздин кыргыз реалдуулугунда, саясатта, экономикада бул мындай жөнөкөй эле адам эмес да. Анткени мына канча жылдан бери саясатта депутат болуп, фракция мына бир эмес эки жолу жогорку кеңешке фракциясы менен өтүп, бул белгилүү инсан да. Бирок мен бир нерсени ачык айтышым керек. Мына былтыркы президенттик шайлоодо Бабанов президент, мамлекет башы президент катары, бу жаңы мыйзамга карата мыйзамда президенттин ошол кызмат ордуна бараткан адам катары эмес, өкмөт башы катары бараткан адам катары программаларды айтып атты да, жана экономика башка нерсечи. Президент катары мындай өлкөнү астыга жылдыруучу, мындай бир ошого ишенип колдоп кетүүчү бир өзөктүү нерсе айткан жок да. Бир эле нерсе айтып атат: мен элге чыгамда конституция өзгөртүп, мамлекеттик түзүмдү бул конструктивдүү жол эмес. Анткени конституцияны өзгөртүү, мамлекеттик түзүмдү өзгөртүү бул сөзсүз түрдө чайкалууга алып келет, чайпалууга алып келет. Анын жыйынтыгы кандай болот эч ким билбейт. Ал өзү аягын көрбөй туруп башын айтып атат: мен элге салам, эл колдосо президенттик кылып салам, эл колдобосо парламент. Бунун өзү ошол президент катары өзүн президентке көргөн жок. Бирок бүгүн Бабанов мисалы үчүн чет жакта жүрүп мындай болгонго деле мындай негиз жок. Ал келип бул жерде өзүнүн мына билимин, өзүнүн дараметин, мамлекетти, өлкөнү, экономиканы өнүктүрүүгө жумшоого толук эле негиз бар. Менин оюмча бул маселе чечилчү маселе да, убакыт өтүш менен чечилчү маселе. Ал жана учурунда саясий кырдаалга байланыштуу жана өйдөлдөй нерсе болуп кетти да. Бирок мен ойлойм, Бабанов президент болгондо мындан жакшы абалга келип, бир мамлекет кандай болуп, мындай бир жакшы өнүгүп кетет деп мен ишенимдүү түрдө айта албайм да. Анткени президент болуп келип, жанагындай элге чыгып, кайра башынан президенттикке өтөбүзбү же хандык киргизебизби деген эле сыяктуу болуп атат да. Ошентип азыр дүрбөп жана саясий маселеге кирип кетсек, менин оюмча мамлекеттин ички туруктуулугу күмөндүү абалда болуп калмак да. Анткени ар кандай саясий күчтөр чыгат. Азыр конституция өзгөртөбүз, конституция бериле десең, 6 миллион кыргыз 7 миллион вариант конституция алып келет. Анткени азыр элдин баары кыйын да, баары тең кыйын. Ошон үчүн бул жерде мамлекеттин келечегин, мамлекеттин туруктуулугун караганда, мына бүгүнкү Сооронбай Шарипович бараткан жол абдан туура жол. Анткени ал мына президент болуп атканда да, болгондон кийин да, Европага барганда дагы, мына бу ООНго барганда дагы так ачык айтып атат: биз
биз парламенттик демократияны бышыктайбыз, мына ушул багытта өнүгөбүз деп. Келечекти, мамлекеттин келечегин көрө билгенин көрсөтүп атат. Элге салып, анан кандай чечсе ошондой чечилип кетебиз деген бүдөмүгө айтылган жок да. Ошон үчүн мен айтат элем, албетте Өмүрбек Токтогулович Бабанов бул саясатта да, экономикада белгилүү инсан, ошол өзүнүн дараметин, күчүн, болгон тажрыйба, билимин бу Кыргызстандын өнүгүүсүнө жумшоого милдеттүү адам. Рахмат. Биздин убактыбыз соңуна чыгып келип атат. Мен 1 мүнөттөн бир акырында суроо берсем да, мына президент бир абдан жакшы демилге кылды да. Мен жакында мурдагы өлкөбүздүн мурдагы өкмөт башчыларын, спикерлери менен жолугушуу өткөрөм, мамлекеттин келечегин талкуулайм. Бу да аябай жакшы көрүнүш. Бирок ошол көрүнүшкө бизде бир адатта экс спикер, экс премьердин статусун алган 5 күндүк, 6 күндүк убактылуу милдетин аткаргандар да кошуп жүрөт да. Мен ойлойт элем, ошол жолугушууга бир баягы премьер болуп иштеп атканда, спикер болуп иштеп атканда мамлекеттин өсүшүнө чындап салым кошо алган белгилүү кадыр барктуу адамдар чакырылса деп. Ушул президенттин демилгесине кандай карайсыз? Эң туура, президент жанакы биринчи мурдагы жетекчилер менен маданий интеллигенция, илим билим өкүлдөрү менен жолугушам деп таласта айтты. Президент ошо жолугушууда ачыгын айтыш керек, өлкөнү ушул мезгилге чейин сызга отургузуп, анан жанакында ар кандай буга чейинки алган кредиттерди туура эмес пайдаланган, анан өлкөнү ушундай бир талап тоноого жол берген премьер-министрлерди жанына жолотпош керек. Ошондой адамдар менен кеңешпеш керек. Алардан кайра талаптарды сураш керек. Ошондой адамдар менен чогуу отурса, бул кайра коомчулукта мындай тескери реакция берет. Анан экинчиден мына илим, билим, маданият өкүлдөрү менен жолугушканда дагы ар бир маданият өкүлдөрү жолугуса баргандар өзүнүн жеке кызыкчылыгын айтып эле ыйлактаган адамдар бар. Өмүр бою ыйлап келеаткан бир аттуу баштуу адамдар бар. Алардан көп деле Салжан Жигитов айткандай акыл чыкпайт. Андай адамдар менен жолугушпай эле коюш керек. Жолукканда дагы интеллигенция, улуттук элита бүгүнкү күндө өлкөнү өзгөртүүгө, өлкөнү өнүктүрүүгө кандай демилге жетишпей атат, кандай сунуштар бар, ошондой сунуштары бар адамдарды чакырып туруп, бир 30-40 адамды чакырып туруп, ошолор менен кеңешип, бир эле кеңешпей, кийин ошолор менен дайыма кеңешип иш кылса, бул жерде бир топ жакшы ийгиликтер жаралат деп ойлойм. Рахмат. Сиздин оюңузча кыскача. Кишилерди бөлүш кыйын да. Мисалы үчүн кантип бөлөсүң? Сен мамлекет үчүн кызмат кылдың, анан сен зыян келтирдиң деп бөлүштүн критерийи жок. Анткени бул субъективдүү көз караш менен кээ бирөөлөр ар кандай көз караш бар да, бирөө ой туура иш болду десе, бирөө жок туура эмес иш болду дей берет. Бул жерде бир эле критерий бар, жанагындай ичип жеп соттолуп, баягы сот менен баягы ичип жегени далилденгендер чынын айтканда коомдо аралашып акыл айтканга акысы жок. Анан кийин мына ошол эле былтыр Сапар Исаковдо болуп, ишенбөөчүлүк менен кызматынан кеткендер болсо, ошолорду ачык айтса болот. Бирок бул жолугушуулар боло берет, ар кандай туура жолугушуш керек, сөзсүз көп жолугушуш керек. Бирок ошо жолугушуунун жыйынтыгы эмне? Ошондон эмне майнап чыгып атат деген маселе да. Жолуга бересиң, сөз боло берет. Ошол жыйынтык болуш үчүн, майнап болуш үчүн ошо жолугуу аянтчасы так иштелип чыккан аянтча болуш керек. Анан ошо жолугуудагы каралчу маселелер так болуш керек. Анан ошол каралган маселе, айтылган ойлордун турмушка ашар, ашпашы, ашыруу механизмдерин иштөө болуш керек да. Мына жолуктук, морекинде иш каралган, мына ушуну момундай жасаган атабыз деп эл так билиш керек. Анан жолугуп, сүйлөп тарап кеткенден менин оюмча эч кандай майнап. Рахмат, урматтуу коноктор, абдан кызыктуу талкуу уюштуруп бергениңиздерге чоң рахмат айтам. Биздин убактыбыз соңуна келип жетти. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кайрадан сиздер менен сак саламатта жолугушканча саламатта туруңуздар. Рахмат.